Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Саласатун уксиму алейхин», үч нерсеге касам ичем дейт пайгамбар, үч нерсеге ант ичип айтам дейт. «Ухаддисукум хадисан фахфазух», пайгамбар: «Мен силерге хадис айтайын, хадисти жаттап алгыла», дейт, «кулагыңарга куюп алгыла», дейт. «Кала ма накаса малу абдин мин садака», эч бир бенденин малы садакадан, кайрымдуулуктан кемибейт, азайбайт деди. Аллах берген нерсени Аллах ыраазылыгына берип атасың. Эки периште бар экен, күнүгө эртең менен түшүп мындай дуба кылат экен. Бул Абдышүкүрдүн дубасы эмес же башка бир устаздын дубасы эмес, эки периштенин дубасы: «Аллахумма ати лимунфикин халафа», эй Аллахым, кайрымдуулук кылгандын ордуна берекелүү кылып бер, бергенге берекесин бер. «Аллахумма ати лимумсикин талафа», сараң болуп кармаганга кырсык бер дейт экен, бир балээ жеткиз дейт экен, ал малына же ден соолугуна же башкасына. Биринчиси, үч нерсеге касам ичем, бенденин малы эч качан садакадан кемибейт. Бер, бенде, колуңда бар нерсени Аллах жолундан аябагын. «Вала зулима абдун мазламатан фасабара алейхи илла задаху иззан», кайсы бир бенде жапа чексе, укугу тепселсе, ошого сабыр кылып, Аллах Тааладан сообун үмүт кылса, Аллах Таала жапа чеккен бенденин кадыр баркын көтөрөт. Үчүнчү нерсе, мен токтолоюн деген маселе ушул, урматтуу мусулман бир тууган. Үчүнчү нерсени угууга бир пайгамбарга салават. Пайгамбар касам ичип айтты. Биринчи, садака берген сайын малың эч качан кемибейт экен. Элиң үчүн, жериң үчүн, жол оңдогонго, суу чыгарганга, көпүрө салганга, селдин жолун тосконго элиңден, жериңден аяба. Бергениңе Аллах береке кылып берем дейт. Пайгамбар ант ичип айтып атат. Экинчиси, кээде бирөө удостоверениеси менен, бийлигине, башкасына таянып сага зулум кылса, Аллах сенин кадыр баркыңды көтөрөт. Сабыр кыл деген укугуң тепселсе чыкпай отура бер деген сөз эмес. Үчүнчү нерсе: «Вала фатаха абдун бабал масала илла фатаха Аллах алейхи баба факрин», кайсы бир бенде тилемчилик эшигин ачса, сурангандык эшигин ачса, Аллах Таала ал бендеге дайым кембагалдыктын, муктаждыктын, факирлыктын эшигин ачып салат дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, көп жумаларда айтам, могу жерде кээ бирлер жумушка келгендей кесип кылып алган. Мындай карасаң, алты саны аман, кээ бирөөнүн оозунда алтын тиштери бар, калп эле таяк кармап алгандар бар. Буларды жаман үйрөтпөш керек, буларга эч нерсе бербеш керек. Берген өзүң билген кошунаң бар, оорукчан бар, ооруканада бар, жетим жесирлери үйдө бар, карылар үйүндө бар. Кээ бирлери келет, дары дармекке муктаж элем дейт. Канча десең, 1800 сом. Могу балдар барып алып берсин десе, жок, тыйынды бериң дейт. Биз барып алып берели сиздин муктажың, дарыбы, эмне керек, биз алып берели десең, каалабайт. Бизге, мага дейт, акчалай бер дейт. Урматтуу мусулман бир тууган, могу тарабий намазга келсең да, жумушка келгендей келип алыптыр. Көчөлөрдө машинелерди тосуп жүрөт канчасы. Калп эле жоолук салып алган, мойнуга бирдеме жазып алган, ден соолугу чың. Калп эле могу колду дуба кылган болот. Сен иштешиң керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам: «Ас-суалу зуллун», дейт. Тилемчилик бул кордук. Аллах сени азиз кылып жаратты. Сени сыйлуу кылып жаратты. Кадыр бартуу кылып жаратты. Бир өзүңө окшогон бендеге кол узатып, өзүңдү кор кылба. Колуңду жаратканга узаткын. Жараткандан жалбарып сурагын. Урматтуу жамаат, могу мечиттин астындагыларды жаман үйрөтпөшүбүз керек. Булар жумуш кылыш керек. Эгер оорукчан болсо, инвалид болсо, ал башка бир жөн. Көпчүлүгү таптаза. Балдарын ээрчитип келип атат, башка кылып атат. Мына кече келип жамаат мечитти булгап койду. Анан айтса, жаман көрөт. Айткандын оозу жаман, ыйлагандын көзү жаман. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга бир сахаба келди: «Я Расулаллах, садакалардан, зекеттен мага жардам бериң», — деди. Пайгамбар келген адамдын бутунан башына чейин карады. Ден соолугу чың экен. «Үйүңдө эч нерсе жокпу?» — десе, «Үйүмдө бир көзөм бар, суу куйган жана өзүбүз жаткан, биздин баткенчилер пөстөктөй, териден болгон жуурканым бар», — дейт. «Башка эч нерсең жок?» «Жок». Пайгамбар: «Ошону алып кел», — деди. Алып келип саткандан кийин, 10 дирхамга сатып, «Бир балта алып кел», — деди. Алып келген балтага пайгамбар өз колу менен сап салып берип: «Бар, отун жыйнап сат», — деди. «10 күнгө чейин жаныма келбе», — деди. 10 күндөн кийин келип: «Я Расулалла, мынча тыйыным бар, анча мынча муктаж болсо, жардам берейин», — дейт. Пайгамбар айтты: «Мына могу сенин ушул жумушуң жакшыраак, — дейт. — Адамдар сага береби, бербейби, өзүңдү кор кылба. Майтта ким эле аларга 100 сом берип коет? Чөнтөгүңдүн кычыгында калган бир 10 тыйыныңды бересиң да. Кайсы тилемчилер билиш керек: тилемчилик кылган адамдын эшиги дайым тилемчилик ачыла берет, дайым. Ал тойбойт, ал өмүр бою ушинтип. Бул ата кесип буларда. Эгер жол коопсуздугун караган ГАИлер, башкалар болсо, кээде такси, башкаларды эме тосо бербей, перекресткада турган ушуларды жок кылгыла.